Мен Европанын белгилүү Мажарстан шаарынын Будапешт шаарында болгонума абдан кубанычтамын. Эң биринчиден, сизге, ушу биздин делегацияга, мага көрсөтүп аткан сыйларыңыз үчүн, жылуу тосуп алганыңыз үчүн ыраазычылык. Кымбаттуу кесиптештер, Кыргызстан өлкөлөрүбүздүн мындан ары жакындашуусуна жана гүлдөп өнүгүүсүнө багытталган бардык күч аракеттерди жигердүү колдоого даяр экендигин дагы бир ирет ырастаймын. Түрк кызматташтыгын бекемдөөгө жигердүү колдоо көрсөтүп жатканыңыздар үчүн сиздерге уюмдун учурдагы төрагасы катары Кыргыз Республикасынын атынан ыраазычылык билдирем жана бүгүнкү саммиттин ийгиликтүү аякташына тилектешмин.